Koyon tağıldı, taksırım. Yaxşı. Karışkır, koyon, tülkü, eşek, it jana anın mergençi kojoyunu. Bular Kara Çapan spektaklindegi karmandar. Senari boyunca Tokoyda jaşagan böri mergençinin korosuna girip, koylaryna kol saluunu gözdöyt. Birok mergençinin iti koroçu bolgonduktan aga jol berbey kelген. Айласы кеткен Karışkır ургаачысын колдонуп, итти сүйдүртүү жолу менен максатын ишке ашырмак болот. Бирок Karışkırлардын көздөгөнү ишке ашкычак деле мергенчи журт которуп башка жака кетип калат. Эски журтунда болгону Кара Чапаны менен İti gana kalat. Kojoyunu çapanına gelgende koşala getirine işenip, iti dağı al çapanını kaytarıp jata beret. Kılığı üçün it Tokoydoğu hayvanatlardan şıldığına da kabul at. Жылдар өтүп баягы мергенчи эски конушуна кайтып келсе, баягы чапаны чирип, ити карып калган болот. Карыган ити короочу боло албастыгына көзү жеткен мергенчи эски досун атып таштайт. Чүй областтык драма театрынын актёр-актрисалары Токойдогу айбанаттардын жашоосу аркылуу учурдагы адамзат турмушун сүрөттөшкөн. Азыркы заманда заман деп заманга шылтап коюп, кылбай турган нерселерди кылып аткандарын көрүп турган. Özün içine elinday, özüne ruhani asık alıp tak bunday bulmaydı ki çındığında yaşı uçunday baradat deyip kiçine kiçine olsa da oylanıp getse degen oyda aytkızı geliyor da sebebi bu yerde bir ile alınırsemez, bu yerde dostluk var, süyü var, birbirine adam, canvardın day, adamga olgun berilgendigi büt kantıgan hareket kıldık da. Eşek atamdın arbağı koldop, mağa güç kuat beregör. Чүй театрынын жамааты Кара Чапан спектаклинин үстүндө 2 айдан ашык даярданышкан. 21-22 март күндөрү көрүүчүлөргө сунушташканы турушат. Театралдык коюмду өздүк көркөм кеңеш жана маданият министрлиги жактырганы менен чыгармачылык топ көрүүчүлөргө тартуулай турганга сахна таппай жатышат. Себеби имараттын театр жайгашкан бөлүгүндө сахна жок. Чыгармачылык топ спектаклды көрүүчүлөргө тартуулаш үчүн ушул эле имаратта жайгашкан Курчак театрынын көрүүчүлөр залын сурап, жетекчилигине кайрылып жатышыптыр. Бул жер негизинен Шаршен Термечиков атындагы Чүй областтык драма театрынын негизги сахнасы болуп эсептелет. Сахна деген ателе болбосо, бул жерде эч кандай шарт жок. Ага карабастан эмгек жамаат ушул кире беришти театралдык коюмга кое тургудай кылып ылайыкташтырып алышкан. Ал эми актриса, актёрлор спектаклге чейинки даярдык иштерин атайын бөлмөдө жүргүзүшөт. Коюнду таап kulağına sürüp gel. Çıgarmaçılık top Çüy teatrında koyulgan spektaklerdin bardığın uşul çakan bölmödön dayardap sahnaga alıp çıkışat. Altırgay uşul bölmödö tamaktanışıp boyunuşat eken. Çüy çıgarmaçılık toğuna tiyiştü Jaştar teatrının ekinci kavatında bolgonu 2-3 kana kabinet bar. Üründe başkı direktör otursa dağı birinde çeçinip giyine turgan jay. Bolgonu 15 aktör var. 15 aktör anan oŋo çukul административдик состав, анан технический состав. Мына ошо менен биз тарыхый чоң чыгармаларды коюуга кичине кыйналып калабыз. Мисалы үчүн быйыл мына Байтектин 220 жылдыгы. Ошого биз Байтекти коёлу десек, ал жерде катышуучулардын өзү эле 30га чукул. А биз 15-лердиз. Ошондуктан биз кандай кылсак деп анан кийин биз технический составда студийный метод деп коет, технический составдардын ордуна дагы кесипкөй актёрду окууну бүтүп келгендерди алып, ошо менен эптеп 20га чукулдатабыз. Чыгармачылык топ Жаштар театрына көчүп келгенине быйыл 8 жыл болот. Ага чейин Токмок шаарындагы маданий үйдө чыгармачылыгын улантып келишкен. Чүй театрынын түптөлүү тарыхы 1991 жылга барып такалат. Бул жылы азыркы Бишкек шаарындагы театрда алгачкы спектаклдерди коюп башташкан. Андан бери 30 жылдан ашы убакыт өтсө да эмгек жамааттын көпчүлүгү иштен кетип, ордун жаштар баскан. Моорек азыр сиз көрбөдүңүз ушул моорек кичинекей балдарды ойноп жүргөн. Ушул балдар 4800 сом алып айлык менен жашашат. Бул театрды таштап башка жакка кетип калгандар көп болду. Бирок мен бир көрүнбөгөн ички дүйнөдө бир адамдын өзүнүн тандап алган кесибинин сыйкыры бар да, ушул дайым кармап турат адамды. Эми мен бардым, башка жакка да барып көрдүм, соодага да барып көрдүм. Ал меники эмес дегендей да.
Чүй областык драма театрынын кызматкерлери имарат маселесин чечип берүү боюнча Маданият министрлигине, өкмөткө бир нече жолу кайрылышкан, бирок азырынча натыйжа боло элек. Президенттин Чүй областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Сокулук районунун Военный Антоновка айылынын маданият үйүн берүүнү убадалаган, бирок ал жеке тараптардыкы болгондуктан сатып алуу документтери бүтпөй жатыптыр. Жеринин баягы имараттын жанындагы тийиштүү жердин бир аз документтери калыптыр, ошолорду бүтүрүп беребиз деп убада беришти. Ошол документтер бүтсө эле анан баасын чыгарып баягы көз карандысыз атайын компаниялар баасын чыгарып бериш керек экен да, бул имарат баланча сом турат деп, анан биз ошол кагазды анан Маданият министрлиги өкмөткө сунуштайт да, мына баасы мынча экен депчи. Анан өкмөт негизи буга чейин дилгерлигин билдирип атат, алып беребиз. Себеби деген 7 облуста тең облустук театр бар, алардын айрымдары улуттук макамга ээ, айрымдары академиялык макамга ээ. Бир гана ошол Чүй театрынын имараты көп жылдан бери чечиле элек да. Анан буга чейин Кудай буюрса баягы муз эрип ордунан акырын жыла баштады, бул чечилип калат деген үмүттөбүз Кудай буюрса. Ал арада Чүй драма театрынын кызматкерлери имараттын жоктугуна карабастан жыл аягына чейин онго чукул спектакльдерди даярдап көрүүчүлөргө сунуштайбыз деп турушат. Дүйшөн Шаршембеков, Улукбек Абдиев, НТС.